Значит, вот я вам предоставляю постановление Первомайского районного суда, ознакомьтесь. Сегодняшний день, 9 августа 2019 года, на указанное здание будет наложен арест. Нам нужно освободить помещение или что нам нужно сделать? Ну, то есть нам нужно собраться, выйти из здания и... Мы понимаем, что биз ООго чыгуу мүмкүнчүлүгүнөн ажырадык. Азыр эмне болуп жатканын түшүнөбүз. Бул чектен чыккандык. Апрель Атамбаевдин сүрөөнчүсү деп аталганына карабастан, биз кандай гана болбосун журналистиканын принциптерин, ойлордун балансын сактап келгенбиз. Журналисттин этикасы эмне экенин билебиз жана кээ бир учурда каналдын негиздөөчүлөрүнүн кызыкчылыктарына карабай, кандай иштөө керек болсо, ошондой туура иштеп жүргөнбүз. Бүгүн болуп жаткан көрүнүш жөн гана Кыргызстандагы сөз эркиндигине басым жасоо эмес, өтүк менен тебелеп кеткендей сезим калтырды. Бүгүн бул өтүк бизди тебелеп өттү. Бул окуяга эч ким көңүл кош карабашы керек. Анткени ал өтүк башкаларды дагы тебелеши мүмкүн. Топтать всех остальных в Кыргызстане. Опечатывание дверей. То, что сейчас телеканал закрывают. Телеканалды себебин түшүндүрбөй туруп жаап салуу бул албетте жаман көрүнүш. Бул жерде сөз эркиндиги буулуп жатат. Мындай жагдайлар курчуган саясий окуяларда байкалууда. Натыйжада альтернативдүү маалымат булактары азаят. Эркин мамлекеттерде мындай ыкмалар колдонулбайт. Мындай кадамдардын таасири тескери болорун Сентябрь телеканалын жабышканда да айтканбыз. Что влияние будет крайне негативное. Урматтуу Апрель телеканалынын жалпы көрөрмандары, тилекке каршы ушинөттөрдү масштаб биз белгисиз бир мөөнөттөргө эфирибиз токтойт себеп деген азыркы тапта бизге спецназдан ошондой эле кайсыл бир өкүлдөр келип биздин каналдын имаратын жаап койду. Тилекке каршы кайсыл бир мөөнөткө чейин сиздер менен коштошобуз. Ошондуктан баардыгыңыздарга, биз менен болгонуңуздарга чоң рахмат. Апрелдин командасы азыркы тапта баардыгыбыз жаныбызда турабыз. Команда үчүн чоң рахмат, кол чабалар.